Assalomu alaykum hurmatli tezkorning ko'ruvchilari, qutmanda kuningizlar bilan. Qandaysizlar, amansizlarmi? Bugun biz sizlarga tezkorning bu chiqarilishida Uchqun mol bozorining jonidan sotila turgan 6 sotiq yer tilkesini tartib ko'rsatmoqchimiz. Andiqdan sizlarga adresi to'liqroq tushuntirib ketayin. O'sh tarafdan beri chiqsangizlar, Uchqun aylina kelasizlar. Anda ushul mechitdin maңдайындағы ushul ko'cha menен tag'irog'i Uchqun mol bozorina burulgan ko'cha menen tüz ele bir 700-800 metr yursöngüzdür Uchqun mol bozorinin поворотуна келесиздер. Uchqun mol bozorina оң тарапка бурулуп эле 20 метр жүрсөңүздөр жанагы жаңы тээкке көчөсүндө жайгашкан 6 сотук жер тилкеси ошол жерде. Жеринен дагы сиздерге адрести толугураак түшүндүрөбүз, толук маалымат беребиз. Жүрүңүздөр. Жанагы биз айткан дарек менен келатасыздарбы? Uchqun mol bozorunda burulgan деле 20-30 метр жүрөсүздөр. Андан биринчи көчөнү жолуктурасыздар. Андан бери 60-70 метрдей бери жүрсөңүздөр, бош жаткан ушул жер тилкелерине жолугасыздар. Ушул бош жаткан жерлердин үстүңкү тарабы сатка коюлду, ээси бизди чакырган, өзү азыр сиздерге маалымат берет. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Амансызбы, ден соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы, рахмат, Кудайга шүгүр. Кызматка чакырган экенсиз. Ооба. Келип калдык, жерди сатка койдуңуз. Ооба. Жердин узун туурасы сотугу канча? 6 сотук, 20га 30. 20га 30. Чек аралары такталганбы? Такталган. Мына бул үйдөн аркасында 1,5 метр ташталган ошол. 1,5-2. Анан бул жагы бул чуңкурдан мына үйдүн дубалдын кырына чейин. Түшүнүктүү. Уктуңуздарбы? Ылдыйкы тарабындагы чек арасы такталыптыр. Тактап айтканда мына бул силер көрүп турган курулуштун кырынан бери жүрсө ушул жердеги мына чуңкур бар экен, бир аз билинбей калыптыр. Силерге жакыныраак көрсөтөйүн. Ушул жерден өйдө тарабындагы чек арасы ушул үйдүн берки бурчуна барат экен. Узун туурасын уктуңуздар. 20га 30, 6 сотук жер тилкеси. Баасын канчага баалап атасыз? Баасы 1,650,000 деп атабыз. Өзү арзан эле айтып атабыз, срочно акча керек болгонго. Бул жерден бир ай мурун тескабардан деле чыкты 2,000,000 депчи. Жолго дагы жакын. Документтери дагы. Түшүнүктүү. Документтерин силерге көрсөтүп коелу. Өзүңүз ачып көрсөтүп койсоңуз. Ача бериңиз. Көрдүңүздөр. Мамлекеттик акттары, карталары, бүт бардыгы документтери такталган, туурабы? Бар, ооба. Түшүнүктүү. Кызыл документини көрдүңүздөр. Бала бакча, мечит, мектептерге жакынбы? Жакын. Бала бакча ушул көчөдө бир 200 метр өйдөрактан 150-200 метр өйдө да бар. Түшүнүктүү. Ушул жол менен эле 100-150 метр жогору жүрсө бала бакчага барат. Бала бакча болушу мүмкүн. Ушул үстүрактан. Түшүнүктүү. Ушул айлана чөйрөдө бүт бардыгы бар. Мечит бар. Бар. Мектеп бар. Учкундун мектебине барабы? Ооба. Демек түшүнүктүү. 500 метр ылдыйга жүрсөңүздөр Учкун мектебине балдарыңыздар барат экен. Сууга суу, таза суу, свет бүт бардыгы келген. Бардыгы бар. Арыктын суусу дагы келет. Кранттын суусулары дагы бар. Кранттар бар бул жерде. Свет бар. Асфальт жол менен келет. Жолдор тегиз, шаарга жакын. Көрдүңүздөрбү мынабул? Кийинки эле көчөдө асфальт көчө экен. Ушуну менен кайсыл тарапка барат? Жоошкобу? Жаңы Будалыкка барат. Түшүнүктүү. Жоошко барат экен, Будалыкка, Жаңы Будалыкка барат экен, Кызыл талга чейин чыгып барат. Демек маршрутка каттайт экен. Ооба. Түшүнүктүү. Варианттар барбы? 1,650,000 бааладыңыз. Жок, варианттары жок. Нак акчага. Нак акчага. Анда эмесе бул чыгарылышты биз жыйынтыктайбыз, ээсинин номерини ушул экранга камтыйбыз. Өзүңүздөр чалыңыздар, байланышыңыздар, соодалашыңыздар. Уктуңуздарбы? 1,650,000 бааланды 6 сотук жер тилкеси. Бүт эле жаңы курулуштарды курушуптур. Өздөрү көчүп келди экен, көчүп келгендер жашоосун улантып атат. Жаңы кооныш экен. Беш кошкон элби? Ооба, беш кошкон ар тараптан келген. Ар тараптан. Алай, Карагулжа, Жалал Абад, Учкун, Жош ар тараптан. Түшүнүктүү. Сөзгөн. Ушундан нары барсаңыздар, мал базарга жолугасыздар. Ал эми кең главный көчөгө чыга турган болсоңуздар, бул тарапка жүрсөңүз Ошко, ал эми бул тарапка жүргөн болсоңуздар Өзгүнгө, Жалал Абадка кетесиздер. Ылдыйга жүрсөңүздөр Кара сууга. Анда эмесе бул чыгарылышты биз жыйынтыктайбыз. Соодаңыздарды берсин. Кийинки чыгарылыштардан жолукканча.